Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Бельгиядан келген мына ушул өспүрүм сатылат экен, туугандар. 3 жаштан 4 жашка кетип аткан өспүрүм экен. Азыр документтерин көрсөтөйүн. Соору жактарын карагылачы, машалла, жаныбар. Өтө бакубат экен. Бою, туугандар, 1,76 сантиметр экен. Бастырчы, курсант, бастыра берем. Жат аяктарды карагыла. Бул Бельгиянын породасы, туугандар, бир аз башкачараак. Мен азыр документинен көрсөтөм. Булар сласка эмес. Европадан келген. Туулган айын көрсөтүп коелу, туугандар. 07.06.2021 экен. Бул бельгийский спортивный, э? Мынакей параметрлер. Арткы эки бутак, кашказан. Баардык маалымат ушу документте, туугандар. Дареги Бишкек, совхоз Фрунзеде турат, туугандар. Номерлерин мен астына жазып коем. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер, туугандар. Атты көрдүңөр, минге боло элек. Баасы канча эле, Аскат аке? 17,5 миң экен, туугандар. Айтылган адрестерге келип көрө бересиңер, кимге жакса, байланышка чыгасыңар. Ден соолугунда, буту колунда эч бир жеринде айып жок, туугандар, буюрса. Бар жогу таза. Мынакей. Жаныбар.